Бул жерден эми аябай бул кызыгып аткандары кыргыз көмүрдүн ошо бир инвесторлорду алып келип, эч бир чыгымы жок жер экен да. Башка кендерден көмүр казыш үчүн те тоонун башына барышың керек, жол салышың керек болот. Бул жерге жол салып да отурбайт экен, баары даяр экен. Мына 800 метр ары түшсө, Ош — Сары Таш — Эркештам жолу, чоң жол, ага келет экен. Анда мынау казылган жерлерге чейин даяр жол бар, жада калса эч кандай жол салбайт экен. Көмүр кенди каза турган дагы тоон эмес, тоонун башы эмес, түздүктө, баары мындай тегиз жерде болгону. Булар ошол ушундай жерде көмүр бар экен, бунун чыгашасы аз экен, эч бир чөнтөгүбүздөн көп акча кетирбей эле, түз эле барып туруп, экскаваторду алып келип туруп, эки жолу казсак, көмүр чыгат деп кызыгып атканы ушунда турбайбы. Анан бул мындай өйдөгө деле чыкпайт, тоо деле эмес, ушинтип казам деп атыптыр. Болгону булар бир гана элдин, камыр жумур болуп, өз алдынча жашап аткан элдин тынчын алат экен. Мына айтып атат өзүнчө. Бул деген эми түздүк, айыл жайгашкан жер, айылдын эле тегерек четинен казабыз деп кызыгып атат. Биздин жашообуз эмне болот деп, ошону түшүндүрөйүн, ошону жеткирейин деп жатыптыр. Бул видеодон баарын көрүп түшүндүңүздөр деп ойлойбуз. Муну көргөн бийлик жетекчилери, мамлекеттик органдар бир жакшы, бир тыянак чыгарат деп ишенебиз. Бар болуңуздар.